тоңкулдак өтө боорукер жана акылдуу куш. Ал суурлардын капа болушуна жол берген жок. Бул үчүн ага даңк. Суурларды капа кылууга жол берген жок? Чоң ата, ушул кантип болсун? Өзү абдан кичинекей болсо. Кичинекей, бирок абдан акылдуу. Анда ук балам. Суурлар жашоого жаңы жер которууну ойлоп, издеп башташат. Ошол учурда дарыянын аркы өзүндө калың токой жана жегенге көп тамактар бар экенин угуп калышат экен. Бул окуя жайында ошол жаныбарлар жашаган биздин тайгада болгон эле. Сага эмне болду, түлкү? Албетте, бул менин жумушум эмес. Бирок жашаган жериңерди таштап кетерден мурда ойлонушуңар керек. Балким бара турган жериңер бул жерден начар болушу мүмкүн. Мен сага айткам, а сен айтканыңдан кайтпадың. Барабыз деп туруп алдың. Менин силерге кеңешим: биринчи өзүңөр дарыянын аркы өзүнө барып, жашоо үчүн жаңы жер таап келгиле. А мен болсо силердин буюңарды кайтарып турам. Рахмат сага, түлкү. Биз сен айткандай кылабыз. Биз өзүбүз билебиз каякка барышыбызды. Сенин жумушуң болбосун. Кийин өкүнүп жүрбөгүлө дейм да. Жүрө кой кымбаттуу. Кандай чечсек ошондой болот. Оор экен, дагы бир жолу келем. Эч качан бирөөнүн кеңешин уккум келбейт. Уккум келет. Бирок түлкүлөрдөн абдан этият болушубуз керек. Сен ушул жерден жылбай, буларды кайтарып отур. Ал эми мен барып калгандарын алып келейин. Түлкү, сага эмне болду? Силер менен коштошоор болуп жатат. Сенин жолдошуң мени укпай койду. Мен жөнүндө жакшы ойдо калышыңар үчүн мен силерге жардам бергим келет. Сен кандай жардам бере аласың? Жолдошуң келгенче өзүм баарын дарыянын аркы өзүнө алып өтүп коем. Эмне, картайган чагыңарда өзүңөр иштейсиңерби? Эмне деримди да билбейм. Күйөөм ушул жерде отур деген. Сен отура бер. Мен баарын өзүм жүктөйм, өзүм эле жүктөйм. Эмне кылып жатканыңды билесиңби, Суур? Ага ишенип болобу? Токто, түлкү. Мен сени менен барам. Кана кеттик. Бирок оор болуп кетти. Чөгүп кетишибиз мүмкүн. Эй, түлкү. Кайыкты каяка айдап баратасың? Сен дарыянын аркы өзүнө карай бур. Коркпо. Керектүү жака сүзүп баратам. Ага жардам бериш керек. Ар дайым бирөөнүн жумушуна киришесиң. Бирөөнүн жумушу дейсиңби? Эгерде кимдир бирөө кырсыкка учураса, чынчыл куш ага сөзсүз жардамга барыш керек. Ыйлаба, мен сага жардам берем. Бирөө жардам берди. Жетишет.
шылдырап тұнық су ағат, олжасын алып түлкі үйіне баратат. Барынан да ақылды түлкі аптан қу, албайды ешбір жан түлкі сияқты, албайды ешбір жан түлкі сияқты. Их, суырлар десе, қандай қайық бергенсіңер? Эмне болду түлкү? Қайық тешіліп қалды. Эмне кыларымды билбей турам. Эч нерсе эмес. Карагайдын чайырынан ал да кайыктын тешигин бүтөп кой. Туура айтасың. Түлкү, токто, ушул жерде тур. Эми алаканыңды жайып, чайырдын агып түшүшүн күтүп тур. Солго түлкү, баарын чогул. Каракчы, уру! Алдаба түлкү. Алдаба. Эмне кылып койдуң жаным? Кантип сен түлкүгө ишендиң? Ушундай да болобу? Шылдырап муздак суу агат, түлкү төгүп көз жашын ыйлап олтурат. Эч ким мага ишенбейт, эч ким дос болбойт. Бардык жаны барларга бул сабак болот. Рахмат сага тоңкулдап. Рахмат сага. Мен эми мынчалык ишенчек болбойм. Ага сыйлык катары эмне беребиз? Мен ага абдан кооз кутка токуп берем. Жана кызыл баш кийим. Сөзсүз токуйм. Мына ошондон бери тоңкулдак абдан кооз жана абдан сулуу куш болуп калган. Боорукер куш, акылдуу куш, кооздук тартылай берсин.